Assalamu alaikum, Kırgızstan eli. Men Sulaymanov Ötkürbek. Urmattuu Садыр Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев. Бул кайрылуум. Мен 18 ноябрь күнү кызым Сумая 9 жашар Сумая кызымды түштөн кийин мектепке кеткен боюнча үйгө кайтып келбегенин 18 ноябрдан бери милиция кызматкерлери менен чогуу бирге издеп мына бүгүн 8 күн издеп табылбай атабыз. Ошого силерден урматтуу Садыр Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев силерден жардам сураймын. Аллах Аллах бүтүн Кыргызстан элине рахмат. Милиция кызматкерлери да түнү күн иштеп атат, бирок ичкерден бир мындай көрдүм деген бир жерден таба албай атабыз. Ичине көңүл буруп койсоңор деп и Кыргызстан эли силерден суранам. Баары аймактарда жашагандар силерде да сураныч, шуну мындай этибарга алып карап койсоңор жакшы болмок. Баарыңарга чоң рахмат.